Саламатсыңарбы балдар? Азыр бизде адабий окуу сабагы. Сабагыбыздын темасы кумурска менен жалкоо. Кумурсканы билесиңерби балдар? Ал аябай эмгекчил зат. Сабагыбыздын максаты чыгарманы окуп, маанисин түшүнөсүңөр. Чыгарманын маанисин окуп, талкуулай аласыңар. Шар окуу көндүмүңөрдөн өткөрөсүңөр. Чыгарма аркылуу эмгекчилдикке, акылдуулукка тарбияланасыңар балдар. Балдар, бизге үйгө тапшырма коңур көз деген ыр берилген. Ырды жаттап келдиңерби? Азаматсыңар балдар. Көз мезгили ырда кандай сүрөттөлүптүр? Көз мезгили бизге эмнеси менен жагат? Өз байкоңор менен көз мезгилин сүрөттөп бергиле балдар. Жаңы сабак кумурска менен жалкоо. Бар экен, жок экен. Ач экен, ток экен. Илгери бир жаталак деген жалкоо адам жашаган экен. Аны бир киши ишке жумшаса эле, "Оф, Кудайдын күнү кумдан көп, эртең бүтүрөм" деп салкын жерге жатып алып, уйку соонун ортосунда күнүн өткөрөт экен. Көрдүңөрбү балдар жалкоо адамды? Ошондой күндөрдүн биринде эмне кылаарын билбей кумурсканын бирин сөөмөйүмен тылсып, "Эй кумурска, эмнеге башың чоң?" дейт. "Башымда акыл бар" дейт кумурска, жалкоонун жолтошу суккан сөөмөйүн ашып баратып. Эмнеге белиң кичке?" дейт. "Көп иштеп, аз жейм" дейт экен. "Буттарың неге тартагай?" "Тынбай иштеп, эмгек кылам, күн менен жарышам, өмүр менен жарышам" дейт экен. Жалкоо таң калат. Бул кумурскалар акыл менен идиректи, кубат менен чыдамды кайдан алат? Күн менен жарышып жашоонун кайсы сырларын издейт экен? Сурайынчы дейт. "Ой кумурскабай, сени издей берип чарчадым го. Жанагы өзүң айткан акыл идиректи, кубат менен чыдамды каяктан аласың? Мага ошол сырларыңды айтчы" дейт. Жалкоо макул болуп, 9 айлык наристедей 4 аяктап жөрмөлөп, ээрчип жөнөйт. Кумурска алдынан жолуккан бир чөпкө токтоп, "Биз мына бул чөптү кубат чөп дейбиз. Ал жаз алды менен эрте чыгат. 15 күн эле бышат. Кышы менен чээнде жатып алсыраган корт кумурска анын уругун жесе кубат алат. Ал эми бул чөптү жыпар чөп дейбиз. Бул болсо сүт чөп, анын уругу жумшак жана даамдуу келип, жумурткадан жаңы чыккан чимелелерге жагымдуу тамак болот. А бул калдайган чоң жалбырагы соргок дейбиз. Себеби сууга тойбойт. Жамгырдын суусун канча болсо өзүнө соруп алат. Мунун сөңгөгүнөн биз суусунубузду кандырабыз" дейт. Эми мына булар жөнүндө айтсам, бул тамак чөп, мунусу кышкы чөп, тиги мээр чөп деп ар бир чөптүн өзүнө жараша мүнөзүн, дарылык касиетин айтып берет. 40 күндөн кийин жалкоонун башына да акыл идирек пайда болуп, даардайган курсагы тартылып, белине чырым менен кубат орнойт. Солдойт жатчу буттары күн менен кошо жарышып, күн дем алмайынча өзү да дем ала албай, үрөн эгип, бак тигип, эмгекчил доосунан үйрөнгөн дары чөптөрдү жыйнап, сыркоо адамдарды айыктырып, эл урматтаган кадыр барктуу адам болуп калган экен балдар. Эмесе сөздүктү карайбыз. Сыркоо деген бул жерде оорулуу деген экен, балдар. Кумурска өзү жөнүндө эмнелерди айтып бериптир? Жалкоо эмнеге таң калыптыр? Кумурсканын күн менен жарышып, өмүр менен жарышам деген сөзүн кандай түшүндүңөр? Кумурска кандай чөптөрдүн аттарын атады? Аларды атап бергиле. Жалкоо кантип эл урматтаган кадыр барктуу адам болуп калыптыр? Үйгө тапшырма, суроолорго жооп беребиз, балдар. Саламатта калгыла.